Демек, мушул веб профайт налкандағы 61 килограммға чейін кес алмақ чейін бірдіктеге Кармаш Бакыджан Рахматуллаев менен Талай мушул Тағайбек ұлының ортасындағы беттеш көкпұштан шыққан Талай Тағайбек ұлы туралы айта тұрған болсақ, 22 жашта 61 килограммға чейін салмақ чейін бірдікте беттеш өткіреді. Бойының ұзындығы 180 сантиметр. Қырғызстанның ұшы санда бойынша жана кикбоксинг бойынша грэплинг бойынша чемпионды көрүнчү ушул кикбоксинг менен машыгып өз аракеттерин көрүп жүрөт. Ал профессионалдык рингде 4 беттеш өткөрүп 4-2 тең жеңишке жете алган. Ал Семетен ушул спорт клубунун өкүлү Расул Тезекбаевдин өкүлү ушул кара тигр деген кайманатка ээ болгон Талай Тагайбек улу көк бурчтан көк чолок шымчан спортчу болсо кызыл бурчтан чыккан анын каршылашы Бакытжан Рахматуллаев. Бакытжан Рахматуллаев 33 жашта ушул токмок шаарынын өкүлү Кыргызстандын эркин күрөш боюнча 4 чолку чемпиону 3 чолку валетудо боюнча жана WF Profa 26 турниринде дагы жеңишке жете алган. Демек бул жерден эми биз Бакытжан Рахматуллаевдин мыкты күрөшкө басым жасайт деп айтсак дагы болот. Барс токмок спорт клубунун өкүлү болгон кызыл бурчтан чыккан Бакытжан Рахматуллаев профессионалдык рингде бир беттеш өткөрүп жеңишке жеткен. Ал Шумкар деген кайманатка конгон. Демек Шумкар менен кара тигрдин ортосунда беттешти көрөбүз. Шумкар жеңишке жетеби же болбосо ушул кара тигрби, бул жерде эми кара тигрдин бир аз мүмкүнчүлүктөрү дагы көп экенин байкап турабыз. Анын боюнун узундуктарын дагы айткызсак болот. Демек каршылашын ошол көйүнчө уруп согуп тепкиге алууга мүмкүнчүлүк бар. Ал эми Бакытжан Рахматуллаев кубаттуу сокуларды өткөрүп алды. Дана байлоосу зарыл Бакытжан Рахматуллаев. Аракеттер бар. Жана ар бир учур, ар бир аракет ой-ой-ой, Талай Тагайбек улу бали-бали өзүн мыктылап көрсөтүүгө жетише алды. Демек биз ушул 22 жаштагы Талай Тагайбек улунун анын ушул сөлөкөтүнө карап кийинки ушул беттештеринде бир аз оорураак салмакка дагы көтөрүлүшү мүмкүн деген божомолду айтып турабыз. А бирок Талай Тагайбек улу үчүн 61 килограммга чейинки ушул салмакта беттеш өткөрүү эң бир ыңгайлуу салмак десек дагы болот. Ал эми Бакытжан Рахматуллаев кандай кадамдарга бара алат болду экен? Албетте Бакытжан Рахматуллаевдин эркин күрөшү мыкты. Ал эркин күрөштө эми көрсөтүүгө умтулушу керек. Бакытжан Рахматуллаев барган сайын артуу көздөй кетенчиктейт. Ал эми Талай Тагайбек улу болсо кара тигр деп койсок дагы болот. Мына ушул көйүнчө көбүрөөк аянтка ээлик кылып өзүнүн аракетин мыктылап көрүп коюуга даяр жана мынтип беттеш өз мөөнөтүнөн дагы соңуна чыгат. Демек бул ирет кара тигр мына ушул Шумкардын үстүнөн жеңишке жетти деп дагы айтып койсок болот. Демек Талай Тагайбек улунун ошол техникалык нокаут менен жеңишке жетүүсүн чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мынтип жеңүүчүнү дагы жыр салат. Ал эми Бакытжан Рахматуллаевга ийгиликтерди каалайбыз, ден соолук каалайбыз.